Саламатсыңарбы, кесиптештер, Зумдун кызыгуучулары! Мен силерге бүгүн телефондон Зумду кандай көчүрүп алыш керектигин көрсөтүп беремин. Телефондон менюну ачасыңар дагы, ал жерден Play Storeду тандап аласыңар. Play Storeдо Zoom деп жазасыңар. Zoom туура эмес болуп калды. Zoom App дегенди тандап аласыңар. Орнотуу басканда, бул интернетиңердин ылдамдыгына жараша кандай ылдамдыкта, канча тез убакытта көчүрүп алат экени ушуга байланыштуу болот. Күтө турасыңар кичине. Мына, эми көчүрүп алды. Эми ачамын дагы, ичине киремин. Ичине киргенде эң биринчи үстүндө көктү тандап албайм, алдынан биринчи катталамын. Ал жака катталуу үчүн менин имейл адресим болуш керек. Имейл адресим меники азыр тест адрес, Оку Дигитал. Силер өзүңөрдүн имейл адресиңерди бересиңер. Менин атым Назгүл, фамилиям Сатаева. Макулдугумду беремин колдонгонго. Анан кийинкиси бул ошол көрсөткөн имейл адресиңерге ушул жака катталууга уруксат берет деген бир кат келет. Ошол каттагы шилтеме аркылуу өтүп, анан дагы андан ары карай аты жөнүңөрдү жазып, пароль берип катталасыздар. Кийинки видеодо калганын каттан кийин улантабыз. Саламатсыңар! Бул экинчи бөлүгү. Менин имейл адресиме мына мындай кат келди. Ал жака киремин дагы, мындай шилтеме көрсөтүлгөн. Бул шилтеме менен ошол жака киремин. Кирсем, мындай анкета турат. Бул жерге өзүм жөнүндө информация беремин. Аты жөнүм жазылган, Назгүл Сатаева деп турат. Анан бул жерге пароль беремин. Жерге А Б С 1 2 3, кайра А Б С деп коемун. Кайра алдына ал паролду дагы бир жолу кайталайм: А Б С 1 2 3, А Б С. Кайталап туруп, андан ары өтүп кирип, колдонууга уруксат сураймын. Эгерде баардык жакты туура аткарган болсом, анда мен андан ары өтүп колдоно берсем болот. Бул жерден бир нерсени туура эмес жазып алган окшоймун. Кайра кайталап жазып көрөйүн. Негизи туура болуш керек эле. На А Б С 1, А Б С 2 деп коеюн. Аябай жөнөкөй пароль бердиң деп атат окшойт. А Б С 1, А Б С 2. Эки жактыкын окшоштурса, макулдугун берсе, мен кирип колдонууга өтөмүн. Мага уруксат бербей атат. Бул жер кичине да тамгалардан болуш керек экен. Эң биринчиден А Б С 1, А Б С 2 деп коеюн. Андан сырткары кайра А Б С 1, А Б С 2 деп туруп киргизип көрөйүн. Туура болсо, андан ары кетти. Эми бул жактан баштап коллегаларыңызды чакырыңыз дейт, башкаларды чакырыңыз, калгандардын кереги жок. Бул жерге андан ары өтүп кирип баштаймын дагы. Мынакей, колдонууга уруксат алып кирдим. Эми андан ары бул жерге сиздерди чакырган болсо, бул жерге үстүнө номерди бересиңер. Ал номер аркылуу конференцияга катышсаңыздар болот. Ал жерге номерди берип туруп, бул жактан астында аудио менен киреби, видео менен кирем деген жерди унутпай кошуп коюуну унутпаңыздар. Азыр бул жерден азыр сыртка, кайра артка чыгам дагы, мурдакы баштапкы калыбыбызга кайра келдик. Эми бул жер менен мен киргенге аракет кылам. Азыркы көрсөткөн email адресимди беремин. Бердим дагы, кайра азыркы көрсөткөн паролумду берип, биринчи мен бул жерге кирип алышым керек. Мен туура эмес деп көргөзүп жатат. Ошентип паролду берип туруп, өзүңөр ичине киресиздер.